Assalamu alaikum, hurmatlı bizdin kanaldın körüçlörü. Mekendeşler kutmandı o günümüzdür menen. Biz Araşan oylarını körsötötöz. Bugün Moskova rayonun Aleksandrovka ayına geldik. Almaz degen ağabızın üyüne. Satıqa koyulgan Araşan koçkoru bar eken. Mo ekran astında körüp turgan koçkor. Hazır biz toluk malumatı berip ötöbüz. Bu koçkordon tuulgan jaş kozlar dagı bar. Koçkordun маалыматтарын азыр биз силерге сурап берип өтөбүз. Негизи ушул чоң көчкөр сатылат экен, өтө жакшы көчкөр дейт. Жакында кууттан чыгыптыр. Азыр чынын айтканда арык экен. Азыр мен монтип кармап көрүп, кыскасы ондай мен жана кармап көрдүм. Кабыргалары кадимкидей билинип атты. Азыр Алмаз ага менен саламдашып алайын, андан кийин суроолорду бере баштайм. Салому алейкум. Салому алейкум. Кандай иштер жакшыбы? Жакшы акырын болот. Жашы канча бул кочкордун? 2,5. 2,5 жаш, а? 2,5 жаш. А сейчас вес какой? 132. 132. Туугандар мен бир орусча, бир кыргызча бере берем мен. Мен кармап көрүп атам азыр. Кабыргалар кадимдей уруп атат. Өтө арык. Семиз болсо канча килограммга чейин чыгат салмак? 170, 180 смело выходит. 180 да. Смело. О-о. Давайте погоняем его. Габариттерди көрдүңүздөр, э? Тумшук, көкүрөк, буттарды. То есть бою канча чыгат? Азыр 95. 95? Э. Так, семирип желкеге жир алганда 98. 98. 98, 97 мындай. Так, жүндү карап коюңуздар, өтө таза, кылдуу жүн. Түбүт эмес. Азыр көкүрөктү көрсөтүп коёлу. Так, уруктукка колдонуңуздар туугандар. Азыр балдары кандай экенин көрсөтүп беребиз. Уже бул 2 жолу токтотуптур. Мунун балдары азыр ичинде, короонун ичинде. Короонун ичинен көрсөтүп беребиз. Ага чейин көрүңүздөр. Кичинеге көчкөр сатылбайт, а? Сатылбайт. А балдарын көрө элек эми? Так. Бул жака кирели. Жакан Арашан кой кармайт экен Алмаз ага. Ушул жака келдик. О. Oho maşallah ona. Çaş kozlar cüret. Maşallah. Oh, stop, stop. Buna durmalar. Buna. Maşallah, maşallah. Oh, oh, oh. Listke biraz katurak dedikken de. Keliniz almaz abi. Bu balları da. Hey. Kozları. Козлары. Так, ичине кирсек болобу? Болот, болот. Каягынан кирет экен? Вон оттуда можем зайти снаружи. Давайте отсюда покажем. Давайте. Так, канча козусу бар азыр? Бир где-то 10 чакты бар окшойт, э? Да, 10 голов здесь маленьких. Вот этот ярочка вот. Мыналарды көрдүңүздөрбү туугандар? Жаштар экен. Кургачы, мындай. Вот этому 10 дней. 10 күн экен мынауга. Вот вот этим двоим 10 дней. Мына экөөгө 10 күн. Вот этой сейчас. Мына. Сегодня 8 дней, они у них разница 2 дня. Вот. И вот эти, которые помельче, у них уже разница тоже 7 дней, кому неделя, кому самые многие здесь 10 дней вот вот этим двоим. Мына экөөнө 10 күн экен, эң чоңуна. Кулактар таза, козлор таза түшүптүр. Мына ушундай балдар экен да. Бирок койлор орто койлор экен, э? Ээ, орто койлор да. Кочкор кимдин короонунан чыккан кочкор өзү? Этот с Александровки тоже Кораблевский линии говорят. Кораблевский линия. Да. Сиз сатып алгансыздар, э? Эй. Так. Бал коз бергендерин көрдүңүздөр. Козуларында айып жок, жүндөрү таза, габариттер таза. Буту, колу, башы, кулактары таза түшүптүр. Мына ушундай тууган. Рухту калтып колдонуңуздар. А биз ушака көрсөтөлү чакан чарбаны дедик элек. Так, булар только стойлуу режимде, э? Да, стойлуу режим. Талага чыкпайт. Вообще чыкпайт. Ого. Чөп көп жеп койбойбу? Бир күндө 1,5 тюк. Барына. Эй, барына. Только буларга да. 1,5 тюк. Булар сатып алгансыз? Эй, булар сатып алган. Жакшы, Арашан. Бирок
жакшыларын саткан эмес экен да, бирок чындап эле. Ну бирок күчтүүлөрүн сатып алыш үчүн 1000-2000 доллар керек. Полигон бир койго. Не, булар просто уже боз болгон да. Короче, они окатились. У них ягнята хорошо дают, да? Из-за этого чисто взял. Ну, по-любому, кочкор жакшы экен да? Ну, от кочкора тоже зависит. Да, тоже от кочкора тоже зависит. Ну, здесь 50 на 50 вышли, да, ягнята. Есть хорошие, есть плохие здесь. Не все идеальные, да. Ну, вот это очень габаритное. Вот это. Бутар, джон, плотный. Ну, это вот как тот. В отца, да, они пошли. Длинные тоже. Да, белдеры узун-узун козлар экен да, кыска эмес. Буттары да жоон-жоон. А так жакшы. Мисалы бул энеси. Койлор. Так кочкордун сен асы канчалык бар? 4000 доллар. Эң доллар. 4000 доллар. Все, экран астында номерлерге чалышасыздар, байланышасыздар. Негизи азыр уруктук кочкорлорду карап атат туугандар. Негизи жакшы кооз берген кочкорлор кымбат болот да, билесиздер. Ушундай жетишиңиздер. Так, кочкордун ден соолугу кандай? Не болит? Не, не болит. Не болит, да? Не. Все чистый, нормальный. Все. Ал жагын сүйлөшөсүздөр. Биз экран астына номерлерди коюп койдук, ошо ээсинин номерлери чалып байланышасыздар. Туугандар, мына ушундай арашан кочкорлорду сатыкка аз коюлат. Чындыгында жетишип калыңыздар, колдон чыгарбаңыздар. Жакшы кочкор сатылат экен. Эми койлор орто койлор, бирок козлор өтө жакшы экен. Негизи кочкор жакшы экен, көрдүңүздөрбү? Кочкор бирок өтө арык мезгил экен да. Так. Кууттан эми чыкты да кочкор, э? Где-то 10 күн болду. 10 күн. Оо, өтө арык мезгил экен. То есть сиздер соодалашканга чейин дагы өзүнө келип семирип калса керек туугандар. Байланышыңыздар. Жалпы канча кой бар бул жерде? 11. 11. 11 баш кой. Все, баарын өзү токтотту. Биринчи жолу коюлушу. Так, кочкор 2,5 жашта. Биринчи балдары туугандар. Биринчи балдарын көрүп атасыздар. Негизи жакшы койлорго койсоңуздар өтө жакшы кооз алчусуздайсыздар. Кочкордун негизи, жүрүңүз дагы бир кочкорду көрсөтүп коелу. Кочкордун буттары, көкүрөктөрү, габариттери таза. Вот кочкор. Вот тумшук чыгып турат. Куйрук нормальный. Куйрук кочкор арыктаганда куйрук таштайт. Семиргенде кайра тартылат. Буттары таза. Аз көкүрөктү көрөсүздөр. Вот. Ондон чыгарбай эле туугандар. Өзү сатып алган экен. Кораблевский линия дейт. Өзү жаңы баштап атыптыр арашанды. Эми 2-3 жыл мурун. То есть Кораблевская линия деди. Колдон чыгарбаңыздар. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктайбыз. Экран астында номерлерге байланышсаңыздар болот. Анда эмесе саламатта калыңыздар. Колдон чыгарбаңыздар.